президент садыр жапаров бүгін 18 сегизинчи июлда жида шарына жумушчу сапар менен жөніп кетті. Бұл туралы мамлекет башчынын маалымат қызматы білдірді. ал сауд Аравиянан падышасы салман бин абдулазиз аль Саудтың чакыруусу менен барып Бұрбуразия бұлыңдағы арап араб мамлекеттеринин кызматташтык атту аттуу мамлекеттік башчыларынын биринчи қатышат. катышат Сапардың алқағында жапаровдун булуңдагы араб мамлекеттеринин менен эки тараптуу да пландалған жогорку кеңештин төрагасы шакеевдин бир тууган районына ленин районуна аким болду жыргалбек шакеев бишкектин ленин районуна аким болуп дайындалды бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди тиешелүү буйрукка борбор калаанын мэри эмилбек абдыкадыров кол койгон ленин районун буга чейин мураталы тагаев башкарып турган ал акимдик кызматка отуз биринчи мартта келген болчу жыралбек шакиев жогорку кеңештин төрагасы нурланбек шакиевдин бир тууган иниси эки миң жыйырма биринчи жылдын январында аксы районунун акимдигине дайындалган бирок беш айдан кийин эле чүй районуна ротацияланып келген эки миң жыйырманчы жылкы жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого мекенчил партиясы менен талапкерлигин койгон ага чейин жеке менчик би компакт компаниясынын директорунун орун басары катары иштегени маалым булак спутник kg ошто өзүн укмкнын кызматкери катары тааныштырып акча алган шектүү кармалды өзүн укмк кызматкеримин деп тааныштырып бирөөнүн жүз элүү миң сомдой акчасын алдап алып төлөбөй жүргөн жаран кармалды Бұл тууралуу ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти ош шаардык ички иштер башкармалыгына жаран арыз менен кайрылган ал арызда эки миң жыйырма экинчи жылдын сентябрь айларында жаран өзүн укмк кызматкеримин деп тааныштырып алдоо жолу менен ишеничине кирип анын үстүнөн козголгон кылмыш ишин тааныштарым бар акчалай кызматына бүтүрүп берем деп жалпы жүз элүү сегиз миң жүз сом акчасын алдоо жолу менен алып алган акчасын пайдасына иштетип жиберген жаранга чара көрүүнү суранган кылмышка шектүү бишкек шаарынан кармалган алдын ала маалымат боюнча тинтүү учурунда шектүүгө таандык болгон антикоррупцияык элдик көзөмөл коомдук бирикмесине тиешелүү болгон күбөлүк табылган кызматтык күбөлүктүн канчалык мыйзамдуу экенин тергөө аныктайт булак спутник кg ысык көлдөгү эс алуучу парашюттан жаракат алды окуя бостери айылында болгон жабырлануучунун айтымында балдары менен бирге көлдүн жээгинде жүргөн ошол учурда парашютчан адамдар отурган катерди көргөн катер кайсыл тарапка сүзүп баратканын эч ким караган жок менин артымдан өтүп парашюттун темири желкемди тилип кетти деди жабырлануучу булак баракелди бишкекте төшүнө операция жасаткан келин көз жумду бишкек шаарындагы жеке клиникада мамопластика жасалгандан кийин отуз алты жаштагы келин каза болгон бул маалымат аккиприсс агенттигине булактар аркылуу белгилүү болду операция эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырма бешинчи декабрында жасалган эки миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи январында бейтаптын абалы оорлоп көп узабай көз жумган учурда бул факт боюнча соттук териштирүү иштери жүрүп жатат булак баракелди кара сууда акушер гинеколог сабалган милиция териштирүү баштады Қарасу районындағы Нариман нариман қору ооруканасынын нөмітті тұрған, акушер гинекологы сабалған, бұл факты бойынша тергөө үштері башталғанын ош облустук ички иштер башкармалыгынан билдирди медицина бойынша эксперт көз карандысыз медициналык профсоюз уюмунун жетекчиси бермет барктабасова ошол жылдын он биринчи июлунда дарыгерге кол салуу болгонун билдирген анын айтымында жаңы төрөгөн келиндин жакындарынын бири ымыркайды өзүнө жаздырууну талап кылган акушер андан баш тартканда ага кол салуу болгон барыктабасованын айтымында нөөмөттөгү дарыгер бир нече жаракат алып медициналык формасы айрылган бул жаңжалдан кийин дарыгер арыз менен милицияга кайрылган билдирүү каттоого алынып тергөө иштери башталды булак назар ньюс кg ошто милиция кызматкерлери ашар жолу менен имарат куруп жатышат мындан бир ай мурун ош облустук ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы ашар жолу менен жаңы имарат куруп башташкан буга чейинки имарат эскилиги жеткенинен улам жаңы имарат куруу чечими кабыл алынган аны милиция кызматкерлери өз колу менен куруп жатышат жаңыдан курулуп жаткан көзөмөл өткөрмө жайы сегиз бөлмөдөн турат биринчи кабатта жарандарды кабыл алуу көзөмөл өткөрүү жайы жана ыкчам тергөө тобунун бөлмөлөрү уюштурулат ал эми экинчи кабатта ардагерлер кеңештин төрагасынын бөлмөсү маалымат технологиялар бөлүмүнүн маалым каттары жайгашмакчы маалым болгондой аталган имараттын курулушуна ардагерлердин салымы чоң алардын колдоосу менен курулуштун пайдубалы түптөлгөн ал эми калган жумуштарга демөөрчүлөр жардам кылууда демек мамлекет тарабынан бир дагы сом коротулган эмес булак бишкек жыйырма төрт Үсі көлдің түйінің 10 жарым тонна таштанды, 97 мін метр тұрт шығарылды. Берлік түрт айдын аралығында үсі көлдің түйінің 10 тоннадан ашуын таштанды шығарылды. бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди маалыматка ылайык өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары көлдү тазалоону дагы деле улантып жатат азыркы тапта чолпон ата шаарындагы кара ой айылындагы мунцпиалдык жана жеке менчик эс алуу жайларына караган көл түбү тазаланууда тагыраагы ак бермет рахат алтын көл эвинг евразия ден соолукту чыңдоо жайларынын жана мөлтүр кемеси токтоочу суунун түбү таштандыдан арылган он жетинчи июлга карата ысык көлдөн эки жүз он беш аянты тазаланып суунун астынан токсон жети бүтүн ондон алты миң метр балык уулоочу тор он тонна таштанды чыгарылганы айтылды булак спутник кежі. нурдан орунтаев ош базарга жетти объекттердин кире бериши бузорулууда бишкекте ош базардын айланасындагы мыйзамсыз объекттер тазаланууда бул тууралуу бишкек медиасынан билдиришти маалыматка ылайык бишкек шаарынын мэриясынын жерди пайдаланууну контролдоо боюнча башкармалыгы мэрдин орун басары нурдан орунтаевдин катышуусунда мыйзамсыз орнотулган кире бериш топторду демонтаждоо иштерин активдүү улантууда ошондой эле башкармалыктын кызматкерлери ленин райондук акимиатынын жана тазалык муниципиалдык ишканасынын кызматкерлери менен биргеликте жеринде иш алып барышууда белгилей кетсек иштин жүрүшүндө чүй проспектиси боюнча бейшеналиева көчөсүнүн кесилишинен баштап жаш гвардия бульварына чейинки жалпы аянты жүз кырк сегиз чарчы метр болгон жыйырма алты бастырма алынды түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндөн кийин мыйзамсыз орнотулган объектилер кожоюндарынын өз ыктыяры менен демонтаждалууда буга чейин да башкармалык тараптан а аймакты мыйзамсыз орнотулган объекттерден уруксатсыз имараттардан жана курулмалардан бошотуу боюнча эскертүүлөр берилген деп айтылат маалыматта булак супер kg кыргызстанда туулган жигит вагнердеги шериктерин өлтүргөн деп айыпталууда кыргызстанда туулган жыйырма беш жаштагы жаран вагнер жеке менчик аскердик компаниясынын эки мүчөсүн өлтүргөн деп шектелип жатат бул тууралуу телеграмдагы база каналы жазды октон каза тапкан эки адамдын сөөгү алтынчы июлда воронеж облусундагы хокольский районунда воренеж луганск жолуна жакын жерде табылган алар аскердик кийимчен эле бирок документтери жок болчу алардан алыс эмес жерде уаз унаасы токтоп турган анын ичинен курал жарак табылган он жетинчи июлда полиция кызматкерлери кылмышка шектүүнү кармашты шектүү сурак учурунда вагнер жеке менчик аскердик компаниясынын мүчөсү экенин маркумдарды жыйырма төртүнчү июнда лидери евгений пригожиндин куралдуу козголоңуна катышуудан баш тартканы үчүн өлтүргөнүн билдирген маркумдардын ү азыркыга чейин аныктала элек булак келді. ош шаарында тарыхтан калган элестер аттуу он жети айкел жасалууда бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди мындай жумуштарды кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн отуз эки жылдыгына жана көрүнүктүү мамлекеттик ишмер насирдин исановдун сексен жылдык мааракесине карата уюштурулган республикалык сынакта жеңишке ээ болгон айкелчилер жасап жатканы белгиленди анда тарықтан 17 образ чагылдырылып майрам күнү тартууланат кыргыз элинин байыртадан келе жаткан тарыхый маданий мурасын жогорку чеберчилик менен чагылдырган айкелдер ош шаарына естелеке калтыруу улут мурасын жана айкелчилердин эмгектерин даңазалоо максатында даярдалууда Құлақ спутник kж орунбеков курулуш тармагында миңдеген жумуш орундары бош турганын айтты президенттик администрациянын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы дайырбек орунбеков курулуш тармагында миңдеген жумуш орундары бош турганын фейсбуктагы баракчасына жазды кыргызстанда оор сыноолор чек арадагы кагылышуудан кийинки ири чыгымдарга карабай өлкө аймагында курулуштар кызуу жүрүп жатат быйыл 204 жүз төрт мектептин курулушу башталды анын жүздөйү ушул жылы бүтөт ар кандай социалдык объектилер жолдор гестер, ипотекалык үйлөрдүн курулуштары бар жеке курулуш компаниялары дагы көп кабаттуу үйлөрдү курууда бир кезде кыргызстанда жумуш орундары жок элибиз чет өлкөгө кетип курулушчу болуп иштешкен учурда бизге адам күчү жетишпей курулуш тармағында эле миңдеген жумуш орундары бош төмөнкү видеодо кызматкерлер үчүн жумуш орундары сунушталды айлык акылары сексен миң сомдун тегереги деди орунбеков булак говорит тв президенттин фондунун эсебинен он гемодиализ аппараттары сатып алынды кыргызстандын президентинин фондунун каражаттарынын эсебинен гемодиализ аппараттары сатып алынды бул тууралуу президенттик администрациядан билдиришти президенттин фондунун каражаттарынын эсебинен жарандарына медициналык жардам көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуу максатында гемодиализ аппараттары сатып алынды суу тазалоо системалары жана чыгымдалуучу материалдар топтолу менен он даана диализ аппараттары жалпы суммасы он алты миллион беш жүз элүү эки миң эки жүз элүү сомго алынган учурда бишкек мамлекеттик кыргыз түрк достук ооруканасында төрт гемодиализ аппараты орнотулду калган төртөө эне жана баланы коргоо улуттук борборунун гемодиализ бөлүмүнө коюлуп экөө нарын облусунун мгал районунун жалпы дарыгерлик практика борборуна өткөрүлүп берилет булак марал фм түтү айылында жыйырма жылдыктар элүү миң сомго аялдама куруп беришти талас облусунун бакай районуна караштуу шадыкан айыл аймагындагы түйтү айылында жыйырма жылдыктар элеттиктер үчүн аялдама куруп беришти Бұл тууралуу шадықан айыл аймагынын башчысы биғазы таалайбеков билдирди ынтымак бар жерде ырыс бар ырысы бар элде жылыш бар дегендей түйдө айылынын бир миң тогуз жүз сексен бешинчи жылы туулган классташтар чогулдук быйыл мектепти аяктаганыбызга жыйырма жыл толду айылга келип жергиликтүүлөрдөн эмне керектигин сурап кайрылганбыз анан алардын ой пикирин угуп кеңешип отуруп айылга аялдама куруп берүүнү чечтик курулуш материалдарына жалпы элүү миң сом топтоп өзүбүз -өз, куруп бердик дешти жыйырма жылдык бүтүрүүчүлөр булак турмуш кежи